Ош шаарында өтүп жаткан Түштүк Экспо 2019 эл аралык көргөзмө жарманкеге Кыргызстандын 7 облусунан сырткары чет өлкөлүк ишкерлер да келишкен. Жарманке 2 күнгө уланып, Өзбекстан, Россия, Арабия, Кувейт жана Индия өлкөлөрүнөн 1500 ишкер өндүргөн продукцияларын көргөзмөгө коюшат. Бүгүнкү күнү бизге катышуучулардан тыштан келгендерден, Арабстандан келди, Кувейттен келди, Индиядан келди, Россиядан келди, Өзбекстандан келди. Көп ишкерлер келип, биздин ушу турган оборудованиябызды толтурушуп. Көргөзмөгө кол өнөрчүлүк буюмдары, сүт азыктары, бал, малга тоют жана электрондук тигүүчү машиналардын түрлөрү коюлду. Жарманкенин негизги максаты чет элдик ишкерлер менен ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн кызматташтыгына өбөлгө түзүү жана Кыргызстандын продукциясын эл аралык деңгээлге чыгаруу. Бүгүнкү форум менен Эксподо борбор Азиядан 1,5 миңден ашуун ишкер өзүнүн продукциясын бири-бирине көрсөтүү, жаңы кызматташтуу платформаларды түзүү, өзүнүн өндүрүш жана сатуу мүмкүнчүлүктөрүн жакшыртуу жана эл аралык соода тармагында өзүнүн ролун жогортуу максатында келип жигердүү катышууда. Түштүк Экспо жарманкеси Ош шаарында 4-ирет өткөрүлүп жатат. Алдыда Кыргызстандын ишкерлерин чет жакта өтчү көргөзмөлөргө катыштырып, өлкөдө өндүрүлгөн товарлардын экспорттолушуна шарт түзүү да пландалууда. Учурда келишим боюнча ата мекенде өндүрүлгөн продукциялар Өзбекстанга, Казакстанга, Россияга, Тажикстанга, Кытайга экспорттолууда. Айжамал Түгөлбай кызы, Айкөл Олжобай уулу, ТМЖ жаңылыктары.